Туугандар, доллар 87 сом 45 тыйын, доллар өстү түштөн кийин, саат 3төн кийин, 15:00дөн кийин. Евро 89 сом 20 тыйын, рубль 0849, 084,9 тыйын. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 13 январь 2025 жыл. Кечки курстарга көз жүгүртүп алыңыздар. Доллар 87 сом 45 тыйын мониторумде, евро 89 сом, евро 88 сом 90 тыйын, кечиресиздер, рубль 0849, 084,9 тыйын, фунт 108 сом. Достор, оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Доллар 87 сом 45 тыйын, рубль 0848, 084,8 тыйын экен. Бишкек шаары, Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги катар болгон обменкалар. Туугандар, Бакай банк иштеп жатат, азыр көргөзүп беребиз сиздерге Бакай банкты. Каналдан алыстабай туруңуздар. Ордо финанс, бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, рубль 0849, 084,9 тыйын, фунт 106 сом. Туугандар, бул обменкада рубль боюнча эң төмөн ушул обменкада болуп атат. Рубльдин сатып алынуусу 0838, 083,8 тыйын, сатуу 0853, 085,3 тыйын, доллар 87 сом 45 тыйын, дирхам 22 сом. МКСде доллар 87 сом 45 тыйын, рубль 84 тыйын, сатуу 85,5 тыйын, фунт 105 сом. Достор, Моссоветти тартып атабыз. Бакай банк иштеп жатат кечкисин. Бул жерде доллар 87 сом 30 тыйын, рубль 84 тыйын, сатуу 89 тыйын, өтө жогору сатат. Казак теңгеси 011,5 тыйын, кытай юань 11 сом 60 тыйын, евро 89 сом 10 тыйын. Мына, кечки курстар ушундай болду, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр Дон Кабар болду. Тапканыңыздарга береке берсин. Ой, пикир, комментарий жазыңыздар. Ачык, достор. Кечки саат 21:00 болуп калды. Кечки саат 9га карата көрдүңүздөр, туугандар.